чегара бөлүгүндө атылган октон эфрейтор каза болду. Кыргызстандын мамлекеттик чегара кызматы билдиргендей, окуя бүгүн 20-30 аскер бөлүгүндө болгон. Мекеме келишимдик негизде иштеп жаткан аскер кызматкери куралды туура эмес колдонуунун курмандыгы болгондугун кабарлады. Маалыматтарга караганда 2017 жылдын жазында аскерге чакыртылган катардагы жоокер капыстан эфрейторду атып алган. Алган жаракатынан эфрейтор ооруканага жетпей үзүлгөн. Ушул тапта окуянын чоо жайы иликтенүүдө. Аскер прокуратурасынын өкүлдөрү жеринде иштеп жаткандыгы айтылды. 20-30 чегара аскер бөлүгү Жалал-Абад облусунун Алабакан районунда жайгашкан. Ошто жети жаран Янкыр Инкар агымына мүчө деген шек менен кармалды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, алардын 6-сы Араван, 1-ү Өзгөн районунан кармалган. Учурда тергөө уланууда. 1 мартта Ошто Якын Инкар агымына мүчөделген дагы 9 адам соттолгон. Ош шаардык соту аларды аталган диний экстремисттик агымдын идеологиясын тараткан деп айыптап, 3-4 жылга күчөтүлгөн режимдеги абакка кескен. Бул жарандар өткөн жылдын 15 июнунда кара районунан кармалгандыгы айтылды. Араван районунун Тепе Коргон айылындагы дарыядан мыйзамсыз балык кармаган 3 адам кармалды. Бул туурасында жаратылыш ресурстарын коргоо жана пайдалануу департаментинин Араван районундагы аңчы Адиси, түштүк аймак боюнча ыкчам топтун башчысы Төлөнбай Каримов билдирди. Маалыматтарга караганда 28 февраль күнү Тепе Коргон сайынан мыйзамсыз балык кармагандар ошол жерден тарткан видео тасманы интернетке жүктөгөн. Андан кийин департаменттин аңчы адистери тарабынан тиешелүү ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүп, 2 март күнү 3 аңчынын дареги аныкталган. Алар 80 балыкты мыйзамсыз кармашкандыгын моюнуна алып, жалпы 40400 сом айыпка жыгылган. Ага кошо 9000 сом айып пул салынып, бул сумма төлөндү. Андан сырткары 15150 сом дагы доо өндүрүлгөн. Ошто айдоочулар унааларын тиешелүү жерлерге гана токтотуусу кажет. Эми унааларды эвакуациялоо түштүк ордо калада башталды. Эвакуаторлордун иштеп жаткандан кабар берген атайын белгилер машиналар көп турчу 18 көчөнүн кесилишине орнотулду. Ушул тапта 2 эвакуатор иштеп жатат. Зарыл болгон учурларда кошумча техникага сурам жөнөтүлөт дейт жол инспекторлору. Белгилей кетсек, унаа ээлери 1000 сомдон тышкары эвакуатордун кызмат акысын төлөгөндөн кийин гана унаасын айып токтотмодон алат. Катманду шаардын аэропортунда жүргүнчү учак конгону бара жатып кырсыкка кабылды. Учактын бортунда 60 ашуун адамдын болгондугу айтылууда. Мерт болгондордун сүйөктөрүн учактын калдыктарынын алдынан алып чыгып жатышат. Непалдын бийлиги канча адамдын өмүрү кыйылгандыгы азырынча белгисиз экендигин билдирүүдө. Непалдын маалымат каражаттары учактын бортунда 78 жүргүнчү болгондугун, алардын 14 ооруканага түшкөндүгүн, курман болгондордун саны 50 жогору болушу мүмкүн экендигин кабарлады. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.